Бишкекте кыргыз тилин бирге өнүктүрөлү аталышында билим берүү жана илим министрлиги тарабынан кыргыз тил мугалимдеринин жана мектеп китепканачыларынын форуму өткөрүлдү. Иш-чарага өлкөнүн бардык аймактарынан келген 200дөн ашык адам, билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрү, өлкө боюнча китепкана тармагында эмгектенгендер жана кыргыз тилчилер, коомдук уюмдардын өкүлдөрү катышты. Бүгүнкү өтүп жаткан форум мамлекет тилди бирге өнүктүрөбүз деген ураанын алдында форум өтүп атат. Өзү бул бизде тажрыйбабызда алгачкы ирет өтүп атат. Башкача айтканда китепканачылар менен кыргыз тилчилердин тандеми эң биринчи ирет болуп атат. Албетте биз буга чейин баягы кыргыз тилчилер өзү менен өзүбүз эле болуп жүрөбүз. Эми биз ойлонуп атабыз, тилчилер өзү жалгыз өнүктүрө албайт экен кыргыз тилди. Аталган иш-чаранын алгачкы бөлүгүн Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясынын төрагасынын орун басары Жылдыз Орозбекова ачып берди. Ал бүгүнкү коомдо кыргыз тили өгөйлөнүп жатканын айтып, эне тилге жаштар кайдыгер мамиле жасап жатканына токтолду. Мындан улам кыргыз тилин негизги тил катары жайылтууда мугалимдердин салымы чоң экенин кошумчалады. Биз Кыргызстанда ушул башка тилде сүйлөп калдык да, расмий тилде сүйлөп калдык. Кыргыздын өзүнүн оюндай ойлой албай калды. Бул адамдын өзүнүн жеке психологиялык жагын эле өзгөртпөстөн, ички маданий дүйнөсүн дагы өзгөртүп коет да. Бул мамлекеттин өзүнүн келечектеги иденттүүлүгүн сактаганга зыянын тийгизет. Буга чейин китепканачылардын көйгөйлөрү да чоң болчу, кыргыз тилин өнүктүрүү көйгөйлөрү да чоң болчу. Бирок ошону чечиш үчүн бунун бириткенде жеңет деген план коюп, ошо менен азыр жаңы план коюп, азыр бириктирип кызматташтырылган түрүндө ошо кыргыз тилин өнүктүрүү, китепканаларды өнүктүрүү, балдарды китепке окуган сүйүүнүн көтөргөн тарабынан ошо форумду өткөрүп жатабыз. Форумдун катышуучуларынын айтымында мындай масштабтуу иш-чаралар кыргыз тилчи мугалимдердин жана китепканачылардын өз ара тажрыйба алмашуусуна жана жаңы методдордун үстүндө иштөөсүнө себеп болот. Балдарга ар тараптуу билим берүүгө, эне тилинде так сүйлөөсүнө китепканачылар менен кыргыз тилчи мугалимдер эриш аркак иш алып бараары айтылат. Ушул күнгө чейин китепканачы деген баягы завхоздордун арасындагы китепканачы болуп келгенбиз. Бирок мына 3 жылдан бери китепканачылардын немеси статусу аябагандай күндөн күнгө өсүп баратат. Ал дагы болсо биздин жаңы китеп мекемесинин директорунун жана ишчилеринин бизге болгон көз карашы и биздин өзүбүздүн иш аракетибиз деп ойлойм. Ушундай иш-чаралар уюштурулуп турса бизге абдан жакшы. Анткени бириси менен тажрыйба алмашып, ошо кыргыз тилин өнүктүрүү жагынан дагы ол биякта бардык региондордон мугалимдерди жолуктуруп, китептин авторлору менен ошолордон кыргыз тилде өнүктүрүүдө кандай методдор, усулдар бар экенин биз кабардар болуп турмакпыз да. Балдар жана жаштар үчүн республикалык китепканасынын директору. Иш-чаранын жүрүшүндө билим берүү жана илим министрлиги тарабынан өз кесибинин артынан эмгек сиңирген эң алдыңкы мугалимдер жана китепканачылар сыйланышты. Бул форум өз убагында болуп жатат деп айта алат элем. Анткени ушул китепканачылардагы негизинен ушул билим, илим, маданиятты өнүктүрүүдө абдан өзлөрүнүн чоң салымдарын кошуп келет. Кыргыз тилчилеринин биригелешип, конструктивдүү мындай иштешине абдан чоң өбөлгө түзүү деп ойлоймун да. Кыргыз тилчи мугалимдер жана китепканачылар форумдун жүрүшүндө бир топ көйгөйлөргө да токтолушту. Аларды чечүү жолдору талкууга да коюлуп, китепкана жана тил жаатында спикерлер тарабынан кызыктуу баяндамалар жасалып, жыйынтыгында резолюция кабыл алынды. Гүлдана Момунова, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.